Яндекс өзү 117 километрге, 116 километрге. Мыяка келген, үйдүн жанына келгенде сонун чыгып калса керек дедим да. Нормально чыгып калса керек, 2000, 3000 бар шадыраңдап келип таштап завершить этсем, 1660 сом экен. Муну Яндекс эмес, бөлүшөлү деп тең. Мен таап бердим, мен таап бердим го заказды деп без. Бердиң менен Яндекске дагы. 1200 калды. Ошо 1200, 1100 ушундай калды. Бензинге кетти бир 200, 300. 100 километрге. 100 километр. 7 литр ичсе, почти 350 сом, 400 сом кетип калды деп кой. Подачаң да бар да сенин, туурабы, 20? Подачаям бар да. Подачаям, айтып атам го, 20 километр. Мындайча айтканда, баягы по-братски эле келип. Низкий он. Шериктеш болуп. О, акчасын эртерээк бере алганда, армиян эзе кака кылчу экен да. По-братски алып кеттим сени. Өлмүш экен. Азыр сен парковый самозанят болгондон кийин не только Яндекс, эми налоговый да айтат, акчадан бөлүшөлү деп. Жок, ошондо 40-60 эле иштеп калат. Оо. 40ын алып калат экен. Жок, 50ге 50: сен заправкага бересиң, налоговыйга бересиң и немеге бересиң. Эгер арендаңы кошкон болсоң, 30га 70 дейсиң. Жок, ондо минуска келесиң. Мына жерде цифраны көрүп алып эле, бүгүн 10 000 иштеп коеюн деген. Эсептесең, жок. Эсептей берсең, эмне деп, 5-6 миң алып калыптыр го. Бөлүшкөндө аз эле калат.